Мындан канча комуз чыгат? Бирөө эле чатык болуп калды да. Бирөө эле чыгат. Өрүк да бул, э? Өрүк. Мен өзү бала күнүмдөн эле атамды ээрчип жүргөм, чоңойдум да. Атам каяка мергенчиликке чыкса дагы, усталык кылса да, баары дайыма мени ээрчитип алчу эле. Анан ошодон мени көрсө, баягы атанын мындай бир усталыгын же болбосо колундагы болгон нерсесин үйрөнүп калсын деп, ушу мени тандап алса керек. Биз эркектен үчөөбүз, кыздан алтоо, жетөөбүз. Ошондон ичинен ушу мени тандап алса керек атам. Көбүнчө ушул ээр чапканда дагы, комуз чапканда дагы мен кичине болсом араны бир бербесе гана тартып койчу элем, калганын күчүк салып, өзү тартып жыгып, талды жыгып, анан ошодон чаап, ээр чапчу. Анан мага бир кичинекей бычак берип коюп, ушудан ушуну жаза деп койчу эле. Мен ошонун жанында отуруп жазачу элем, туура эмес жерлерин көргөзүп койчу. Ошентип жүрүп, атамдын жанында жүрүп үйрөндүм, ээр чапканды үйрөндүм, комуз чапканды үйрөндүм. Өзү азыр комуз чапканыма 30 жылдай болуп калды. Бул эми айырмасы көп булардын, жыгачтардынчы. Мына азыр кыргыз эли комузга жакшы эле аракет кылышат, бирок элибиз жардыбы же өздөрү ушундай арзан нерсени каалайбы, көбүнчө балдарына ушу карагай комуз же болбосо арзан комуз дешет да. Өрүк дегендин үнү муркам болот, кубулжуп чыгат, ошондуктан өрүктөн чабышат көбүнчө. Муну илгери кыкка көмүшкөн, азыр кыкка көмбөй калып, кайнатып эле чайырын чыгарат. Чайырын чыкпаса, бул өрүктөр жарылат. Ошондуктан анын чайырын чыгарып туруп, анан кийин эң негизги секрети ошол. Чайыры чыкпаса, өрүктөн жасабай эле коюш керек, болбосо ал жарылып, кийинки жылдары жарабай калат. Канча жыл чыдайт, бирок кийин жарабай калат. Анан мындан башка дагы бир жыгач бар, акация деген жыгач. Мындан да катуураак. Анын үнү өрүккө окшоп кубулжуп чыкпаса дагы, мындан бийигирээк болот. Анан ал абдан чыдамкай болот, анын чайыры жок, аны мындай деле чаба берсе болот. Мунун эми секреттери көп, мунун размерлери бар. Ар кимисинин кандай болгондо үндүү болор экенин, кайсы жери үндү тосот экенин, бүт баары секреттери көп. Эми мунун баарын аракет кылган киши, үйрөнөм деген кишиге айтса болот. Бул өрүктүн секреттери, комуздун секреттери ошол. Баасы канчадан ушу жасаган комуздарыңыздын? Сатылышы канча болуп, кандай болуп атат? Эми баасын жаман комуздун деле, үнү чыкпаган комуздун деле баасын өйдө кылганга болбойт. Анын баары үнүнө жараша болот. Өрүк комуздан деле кээде үнү чыкпай, пас болуп калгандар болот. Аны баягы баада берсең, анда уят. Эми ошону үнүнө жараша баа коюш керек. Бул комуздун кылдарын азыр мен капрондон эле коюп атам. Мурун жана жилка деп балык кармаган китобуздан такчу элек биздин мурунураак. А биздин ата бабабыз ичегиден жасашчу. Алар ошончолук баягы ээшип, ичегини кой сойгондо койлордун, эчкилердин ичегилеринен жасашчу экен. Мен аны жасап башыман өткөн жок, көргөн деле жокмун. Бирок могудан эле тагып атабыз, жанагы өтүктүн эле жиби, капрондон. Мунун бир жакшы жери көп: бул базардан сатып аласың, анан өзүнүн размерин койсоң, туура эле үн берет, жакшы үн берет. Мунун эскирсе, сал түлөйт, которуп коесуң. Ушул бир гана дүйнөңө ушун жалган. Алладан буйрук келгенден, анан андан бирок ачып, эй, ким калган? Айта керек, сабы жок, айча жылдыз табы жок, жакшыга жаман жеткен жок, шараккан суудан, эй, өткөл жок. Армандуу ишке душман жок деген, ажалдан кыйын, эй, душман жок. Күн тегерек, сабы жок, күнчө жылдыз табы жок, көгөдөн бөлө өткөн жок, экөөнө бирөө да жеткен жок. Өткөн бир ишке душман жок, кантем өлүмдөн кыйын, эй, душман жок. Дивана болуп та жүрбөсө, адамдык анаң адам сагынбас. Жамандык башка түшпөсөң, адам кылең, адам зарылбас. Жеринде күдүк болбосо, чоң байгеге чабылбас. Жоо чаппаса, жоголбос. Жоругу калсын жолунда деги жоосунсу саң адам оңолбос. Жалкоо адам жарыбас. Күнүгөң алтын тапса даң, акылсыз жигитте байыбас. Оору сыркоо болбосо, жабыркап адам арыбас. Санаа тартып күйбөсө, жакындаң адам карыбас. Бир туугандан кем эмес бирге жүргөн айылдаш. Тирүүлүктөн, агайын, бириңди бириңе кадырлаш. Өтүп бир кетсең өмүрүң кантем, экинчи эле кайраң табылбас. Кайратың гана тонуңа бузса да, кашыгың гана көлдүңө сузса да, оозуңдан чыккан сөзүңө зоогуланып учса да, эл менен сен адамсың, элден чыксаң жамансың. Кабарың күнгө кетсе да, жылдызга колуң жетсе да, жараткандын дүйнөсү бүт колуңан өтсө да, эл менен сен бийиксиң, кантем элден бир ачык.